Комокторду мектептен 100 метр алыстыкта, бул жак радиусуна 100 метр алыстыкта 18ге чыкпаган балдарга тамеки, вот спирт ичимдиктерди сатууга тыюу салынат, реклама кылганга тыюу салынат. Балдарга ошондой бир реклама кылган чакырыктарды көрсөтүп илгенге тыюу салынат деп айтылып атпайбы закондо. А бирок деген мен ачык эле айта алам да, вот ал закон бизде иштебей эле келет. Анткени ошол эле мектептен, ошол эле аймактан мектептен кийин келгенде деле жашоодогу ошо үйдүн жанындагы эле үйлөрдүн астындагы комоктордо жаш эле кичинекей балдардын сигарет алганын көрөсүң. Ал ачык эле түрдө. Анткени бизде сатуучулар дагы жашына көңүл бурбай эле берет. Бир эле ал тамеки деле эмес да, спирт ичимдиктери деле ошондой алып атканын көрөсүң. Вот ошон үчүн бул законду катуулатып, ар бир ошол мектептен иштеген ИДН кызматкерлери бар бөлүнгөн. Вот ошо ИДН кызматкерлери менен бирге биз деги эле, бул биздин эле, бул дарыгерлер же болбосо балдар инспекторлорунун же мектеп мугалимдеринин эле иши эмес, бул коомдун эле көйгөйү, и баарыбыз эле биргеликте күрөшүш.